Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. 9 ай бою толгоду, өмүргө мени жолдоду. Туулган күн тосуп, дагы көп узак жашаса болгону. Периштең болуп коргогон, бейиштей болуп орногон, 18 аалам ичинде апамдай жылуу болбогон деп, Ош шаарына караштуу Кара-Оол айылынын ардактуу тургуну Маккамова Үмүтай апакебиздин бүгүнкү өздүк майрамы, 72 жаш кутман курагы менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Тек өчпөгөн жарык болуп күйүңүз, сиз шамчырак, сиз бар жарык үйүбүз. Сансыз сизге кубанычты тилейбиз, куттуу болсун, апа, өздүк күнүңүз. Жакшылыктын каалайм, апоо, баарысын, жашоодогу узун өмүр багытын. Жашыңызга дагы жаштар кошулуп, соолугуңуз боло берсин дагы чын. Бакыт тилейт сизге ар бир батабыз, эки дүйнө бейишибиз апабыз. Көп мезгилдер эркин учуп өтсө да, көөнөрбөстөн узун өмүр жашаңыз. Өзүңүз бар көрктүү, нурлуу булаалам, өмүрүмдө сиз бар үчүн кубанам. Бактыбызга бар болуңуз ар заман, алтын апам, жаркын апам, сүйүктүү апам. Апаке, биздин бактыбызга ар дайым бар болуңуз, аман болуңуз, көп жашаңыз, биз сизди абдан жакшы көрөбүз деп, жалпы уул кыздарыңыз жана алардын ичинен өзгөчө Красноярский шаарында жашаган уулуңуз Сабыржан, келиниңиз Гулира жана неберелериңиз сизди сагынычтуу да, кубанычтуу да куттукташат. Алыс кетсем үйүмдөн, кабатырланып, күнү түнү уктабай, санаага батып, кара чачың агартып, бизди чоңойттуң. Рахматымды айтсам да, таманыңдан өпсөм да, аздык кылат, апакем. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым, оорубачы, апаке, узун өмүр каалаймын. Алтын апакем, төрүбүздүн көркүсүң, бейиш үйүбүз. Сизден алып тарбия тунук тилибиз. Балдарыңды чоңойттуң, урмат сыйын көр. Небере да жетелеп, алар сага эркелеп, узак өмүр сүрүңүз. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым, оорубачы, апакем, узун өмүр каалаймын. Ой, алтын апакем. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым, оорубачы, апакем.